Итак, слева от меня боец весовой категории 61 килограмм, росту 70 сантиметров, ему 27 лет. Мастер спорта по ММА, чемпион Кыргызстана по боксу, чемпион Кыргызстана по ушу санда. Профессиональный рекорд 3 победы до поражения 0 ничьи. Команда Атила, тренер Мики Галагулов. Боевой псевдоним Чагаев. Кунайберди Руслан! Соперник в красном углу, весовой категории 61 килограмм, росту 7 сантиметров, ему 19 лет. Чемпион Узбекистана по рукопашным боям. Команда «Мангус» Узбекистан. Тренер Тугизбаев Мансур встречает Нурмурада Курбанали! Мансур, среди нам. 61 килограмма чейинки салмак чемпиондуктеги кезектеги беттеш Өзбекстандык Курбанали Нурмурадов менен ага каршы Руслан Кудайбердиев биздин мекендешибиз 27 жашта ал бокс боюнча жана ушу санда боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону жана профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп 3-дө жеңишке жетип 1 рет жеңилүү жазасын тарткан спортчу Атила спорт клубунда калык Мики Калыковдун кол алдында машыгып келет жана анын ушул спорттогу каймандаты Чагаев Кайсыл Чагаев деп турган болсок менимче ушул өзбекстандык мушкер Руслан Чагаевка карата дагы коюлуусу толук ыктымал ал анткени ушул бокс боюнча дагы өлкө чемпиону атак алган жана анын канчалык деңгээлден ошол кубат соокларды жолдой ала турганын дагы байкап көрөбүз. Азырынча жерден Курбанали Нурмурадов толугу менен мекендешибизди өзүнө киргизгиси дагы келбейт, бирок чындыгында бокс ошол анын коюлган кубаттуу түз соокулары бар экенин дагы көрүүдөбүз. Каршылашы өзбекстандык 19 жашта, боюнун узундугу 170 сантиметр, ал Рахман спорт клубунда Батыр Рахмановдун кол алдында машыгып келген Курбанали Нурмурадов жана беттеш болушунча ушул курч мүнөздүү башталган дагы көрүүдөбүз жана Руслан Кудайбердиев сокку артынан сокку жолдоп өзүнүн үстөмдүгүн көзөмөлдөн жүргүзүүгө азыр бардык жагынан ашыгат жана анын ушул каалаган өзү каалагандай соккуларды өткөрүп жаткан дагы көрүүдөбүз ага ошол өзбекстандык Курбанали Нурмурадов жол берет. Айтор ыңгайлуу абалды кармап алды, эми кезек кезегинен соккулар дагы жолдоп турат дагы Руслан Кудайбердиев. Башлашына мынтип кубаттуу соккуларды бирде оңдон бирде солдон капталдарына кабыргаларына жолдоп көрдү. Айтор анын эми ушул Руслан Чагаев деген дагы ушул кайманаты жөн болбойт. Айтор бизде Тайсан бар болчу, ал канат келбек беле, ал эми Чагаев бул Руслан Кудайбердиев экен. Демек жөн жерден ушул мындай каймонаттар жарала бири бирибизди дагы жакшы билебиз. Дагы Руслан Кудайбердиев башлашын октагондун торуна такап алып дагы да болсо кубаттуу соокуларын жолдоого толугу менен даяр болчу, бирок Курбанали Нурмурадов дагы ушул оңой олтоң жок эмес экенин көрүүдөбүз. Дагы ой-ой спортчулар болушунча бири бирин калчап көрөт, бирде оңго бирде солго жана бири M1 деген чолок шым кийсе бири UFC деген чолок шымдарды кийген спортчулар албетте мынтип өзлөрүнүн мыктылыгын дагы
көрсөттүгү. Умтулуша ал ортодо Руслан Кудайбердиев кулап калган жерден күлкү бүттүрүү дагы туруп кете алды. Демек анын чындыгында эле ушул бүгүн жеңиш болгон калоосу дагы күч болуп турганын көрүдүбүз. Кайрадан эле капталдарды кайыштыра колдонгон муштар, андан ары бирде оңдон бирде солдон атаандашынын тынчын алгысы келет Курбанали Нурмурадовдун. Курбанали Нурмурадовго кандай туруштукту азыр атаандашы? Кандай каршылыкты көрсөтөрүн дагы байкайбыз. Күтүүдө, күтүүдө жана каршылашын мынтип калган 15 секунданын ичинде эми байлап алууга, байлап алуудан башка аргасы жок. Чындыгында эле азыр Курбанали Нурмурадовдун 6 секунда калды дагы. Албетте мынтип бул раундда машык алгандан кийин эс алууга керек. Жана чыканак менен соккуларды жаткан абалда жолдогонго болбойт деген көрсөтмөнү дагы калыс эскертип коюшу керек. Второй раунд. Экинчи раунд жана таджикстандык спортчу бул ирет каршылашына соккуларды жолдоп көрөм деген аны тегде аңга Руслан Кудайбердиев кетирет. Дагы кайрадан эми ошол биринчи раунддун башындагыдай көрүнүш. Каршылашын басып алып жерге жыгытып алгандан ары анын ушул үстү тарабынан кубаттуу соккуларды жолдоого дагы ашыгып көргөн болчу. Байкайбыз, болушунча ашыгышкан жок. Өзгөрүн эн эркин сезишет жана Курбанали Нурмурадов болушунча салкын кандуулук менен дагы беттешти өткөрүп жатат. Руслан Кудайбердиев килип барат ички лоу кикте, багыттады, бирок кубатты тамай дагы эмес. Ашыкча ушул соккуларды тепкилерди жолбой чың алган, эсептелген муштар, соккулар керек жана каршылашынын бир соккусуна 3 муш менен жопүрөт. Андан ары каршылаш мыкты окуй алган, дагы буту менен тосуп алган, бирок тег даамга жетер замат эле аны дагы мынтип толугу менен өз көзү менен алууга дагы умтулууда. Жана Нурмурат Курбанали каршылашынын астында жатып дагы коргонууга умтулат. Түз эки сокку Курбанали Нурмурадов каршылашынын колдорун байлоодон башка аргасы жок. Дагы Руслан Кудайбердиев чындыгында эле ал ошол Чагаев сыяктуу өзүнүн кубаттуу соккулары менен каршылашынын тынчын алгачкы раунддан бери эле алып келет. Жана Руслан Кудайбердиев кандай жоопту берерин дагы байкайбыз. Азыр ашыкпай гана өзлөрүнүн мыктылыгын
көрсөткүлөрү дагы келет. Байкап көрөбүз. Ашыгышпайт, каптал соккулар, түз соккулар анын бардыгын. Спортчулар орнотууга даяр жана каршылаштын бет тушун көздөй кубаттуу соккуларды Руслан Кудайбердиев жолдойт. Коргонуудан башка Курбанали Нурмурадов азыр чара жок. Ал кармаш уруш боюнча ушул алектенип машыгып жүргөн болсо биздин мекендешибиз бокс боюнча жана ушул санда боюнча ушул буту дагы колу дагы аныкы бирдей иштейт десек болот. Дагы кайрадан эле мынтип каршылашына эми жалгыз кубаттуу соккуларды жолдой турган өзүнүн абалына келип калат. Ал эми убакыт болсо жарым мүнөттөй жана жарым мүнөттүн ичинде чечүүчү бир жүрүштөргө арбаса анда биз сөзсүз түрдө ушул спортчулардын ортосундагы кармаштын үчүнчү чечүүчү раундундагы көрүшүбүз толук ыктымал. Закончился второй раунд. Мынтип экинчи раунд дагы соңуна чыгат. Чындыгында Руслан Кудайбердиев үстөмдүгүн жүргүзүүсүн токтоткон жок. Ал эми Курбанали Нурмурадов ал мыкты коргонууну токтоткон жок. Алда үчүнчү раунд бар. Жана мынтип биз чечүүчү бөлүккө дагы келип жеттик. Үч эки бөлүктөн ушул өзүнүн мыктылыгын Чагаев деген кайманатка конгон Руслан Кудайбердиев токтоткон жок. Ал эми өзбекстандык Курбанали Нурмурадов ал чындыгында ушул соккуларды көтөрө алган, көздөгөндөн кайтпаган мушкер экенин дагы көрүп турабыз. Канча дагы бул үчүнчү раундун алгачкы гана бөлүгү жана анын жүрүшүндө беттеш толугу менен өзгөрүп кетүүсү толук ыктымал тизиминен азыр Руслан Кудайбердиев мынтип кезек кезеги менен дагы соккуларды өткөрүп атат. Өзбекстандык Курбанали Нурмурадов мына эми гана каршылашын ашыра чабуудагы көксөгөн, бирок ага Руслан жол берген жок. Айтор мына эми гана каршылашын көтөрчү алам деп жыйынтыгында өзбекстандык мушкер өзү астында 19 жашта ал ушул 61 килограммга чейин салмак чемпиондукке беттеш өткөрүү үчүн рингке чыккандагы айтсак болот. Эки мушкер тең салмагы таза. Биздин мекендешибиздики 59 килограмм болсо анын каршылашыныкы 58 килограмм болгон таразага түшкөндө жана чындыгында ушул спортчулардын салмагы ашпай тескерисинче жетпей келгендери бул кубандырарлык нерсе дагы болчудай. Ал эми байкап көрөбүз дагы азыр бокстун чеберчилигин көрсөттүгөн Руслан Кудайбердиев ушат капталына андан бетине жолдонгон эки сокку дагы бул ирет эми түз эле эки кол менен тең каптал муштарга барат. Атаандашын ушул беттештин бүтөрүнө 2 мүнөт калганда толугу менен мынтип жерге басып алып үстөмдүгүн жүргүзүүсүн дагы
тот Конджо. Руслан Кудайбердиев. Айтор жалғыз қуаттылым нашыл соқыны жолдонын чевери андан еме. Жүргізуі тағы. Ой-ой-ой. Бали-бали. Руслан Кудайбердиев. Азыр қарсылашының нашыл қолды қайру кетті болуын әрекетінен да қотылып чүйіп кетті алды дағы. Еме Құрбан Али Нұрмұрадовқа. Ақалан нашыл 1 минуты уақытын ішінде баштағыдан дағы нашыл екесе. Құрстық менен. Жоқ тұрын берісі. Керек. Байқаймыз ашықпайды. Жана. Жоқ, 10 секундалы уақыт қалдағы біз қалыстардың ұшыл бірдікті жечімдағы көрігі. Натуралет Тұрбанали Нұрмұрадов менен Руслан Кудайбердиев. Жаңа албетті мүтіп мелдеш жинтіп талғандан кейін екі спортшы тен. Главный тренер бойцовского клуба Атила Мики Халғулов. Албетті іште. Тартылашты, ал эми чечимдер кандай ушул чыгат көрөлү. Единогласным решением судей победа одержал Кудайбердиев Руслан. Ола, чынды эле Руслан Кудайбердиев деген татыкты жеңиш ушул беттештин жүрүшүндө өзүнүн үстөмдүгүн толук түрдө көрсөтүп алды. Курбанали Нурмурадовко өзгөчө ушул коргоонусу үчүн өзүнүн атаандаштыгын көрсөтүп алган үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дагы биз мекендешибизге кийинки мелдештерине дагы жалаң гана жеңиштерди каалайбыз.